Өзүңдүн коопсуздугуң үчүн орой болгондон коркпо. А бизде кандай тарбиялайбыз? Бирөөнүн көңүлүн кыйба. Анан ошо жанына келип, денесин жакындатып, кармалап, жагымсыз бир нерселерди кылып атса деле, ошонун көңүлүн кыя албай, кыз отура берип деле жертва болуп калышы мүмкүн да. Тур нары деп айтса, жагымсызбы? Сен жарым метр калдыбы, бирөө жакындап келе жатып, нары тур, сөздү ошол жерден эле сүйлө, сен эмнени каалайсың деп, баягы кыз өз оюн эркин айтканды үйрөтпөйбүз да. Үйдө көбүнчөсү эле кызды: «Ай, сенин күйөөгө тийсең, кайненең кууп чыгат». Мындай мүнөзүң менен сен батпайсың. Мындай мүнөзүң менен эч жерге батпайсың. Сен деген тиги эл эмне дейт, сенин уятың жок. Ал дагы ыялыңды оңдобосоң, сен деген тиги күйөөң эртең эле кубалап чыгат. Ушу менен до сих пор келе жатпайбызбы. Бул деген биздин чоң ката да. Анан.